Жаңы жыл тосо берсе болот дедиңизби? Исламда мындай майрам барбы? Астагфирулла. Мага да бир эки балдар суроо берди: «Жаңы жыл тосо бер дедиңизби?» Жок, туугандар, жаңы жыл тосо бер деп айткан эмеспиз. Жаңы жыл, угуп алыңыз, жакшы угуп алыңыз, бул исламдагы мусулмандардын майрамы эмес. Мусулмандардын майрамы экөө. Мусулмандардын майрамы экөө: бул Курбан айт менен Орозо айт. Мына ошону да азалаңыз. Алар, мисалы, ал гайри диндер, башкалар биздин, мисалы, Курбан айт, Орозо айтты алар майрамдашабы? Жок. А бул дагы азыр алардын өздөрүнүн майрамдары. Христиан дининде майрамы, биздин мусулман динибиздин майрамы эмес. Албетте, ошого, иншалла, Алла Таалам мусулман адамдын жашаганы же күн сайын шүгүр кылсын, күн сайын, альхамдулилля, Алла Таалага зикир чалсын, дуа кылсын, намаз окусун. Мен ушинтип айттым: ар бирин Алла Таалам берген ар бир күнгө, ар бир айга, ар бир жылга. Эми ушуну келип калды, мисалы, жаңы жыл, ал эч кандай айырмасы жок мурдагыдай эле. Бирок сиз, иншалла, өзүңүздүн ибадатыңызды күчөйтүңүз, истигфар, дубаңызды күчөйтүңүз. Бул тосуу эч кандай милдеттүү эмес. Ал бирөөгө сөзсүз тоскун, тигиндей, мындай дегенде дагы.